Учурда мектеп окуучулары жайкы эс алууда. Мындан улам келечек муунун бош убактылары көп. Ага байланыштуу чогулуп алып, чардап эс алып жатып, айрым учурда өкүнүчтүү кесепетке чалдыккандарды дагы кездештирүүгө болот. Алсак айрымдар ата-энелерин кароосунан чыгып калып, кылмыштарды жасап, темир тор артына камалышууда. Мындан улам милиция кызматкерлери балдарга алдын ала профилактикалык иштерди байма-бай өткөрүшүүдө. Бүгүнкү күнү Аламедин район аймагында бизде өйдөнкү жана ылдык аймактар бар. Ошол өйдөнкү жана ылдык аймактарда каникулдардык отпуска негизинде жаш өспүрүмдөрдүн коомдук коопсуздуктарын камсыздоо максатында эки мезгилде иш алып барабыз. Күндүзгү анан кечкисин. Кечкисин болсо жол кайгылуу кызматы менен чогуу биргелешип кызмат өтөйбүз. Жаш өспүрүмдөр машина айдап чыкканда ушул жол коопсуздугун камсыздап. Күндүзгүсү болсо күндүн ысыгына байланыштуу жаш балдар барып сууга түшөт. Ошол сууга түшкөн түшчү жайларга кызматкерлерди бөлүштүрүп, ошол жерден коомдук коопсуздуктардын камсыздаттырабыз. Андан тышкары биздин аймагыбызда өйдөнкү аймакта тоолуу аймак, аякта күндүзгүсү кечке чейин салкындап, шаардын да тургундар өйдө чыкканда, ошол жерде дагы жаш өспүрүмдөрдүн коопсуздугун, жеке эле жалпы келген коноктордун да коопсуздугун камсыздоого кызмат өтөп иш алып барабыз. Балдардын укуктарын колдогон адистердин айтымында кырсыкка же мыйзам бузууга чалдыгып калган балдар окуяны жарыя кылбаганга аракет жасашат. Себеби алардын басымдуу бөлүгү ата-энелерине ишенишпейт. Анткени ата-энелери өз кезегинде балдарына жетиштүү деңгээлде тарбия беришкен эмес. Ага байланыштуу ишеништен чыгып калышкан. Баланын коопсуздугун камсыз кылуу үчүн алар менен тыгыз мамиле кылуу керек. Поэтому я хочу обратиться. Ошондуктан мен чоңдорго кайрылгым келет. Урматтуу ата-энелер, сергек болуңуздар. Балдарыңыздарды жайкы лагерлерге жиберүүдөн мурун интернеттен балдарды зомбулуктан коргоо боюнча акмаларды, коопсуздук алгоритмдерди изилдеп көрүңүздөр. Балдарыңызга өзүңөр кандай коргоо керектигин, кандай учурда, кимге, кандайча кайрылуу керек экенин үйрөтүңүздөр. Произвола, который может в отношении них произойти. Мугалимдер азыркы тапта балдардын коопсуздугуна алар эмес, ата-энелер жооптуу экенин айтышты. Себеби жайкы эс алуу башталган. Кандай болгон күнү дагы ар бир ата-эне өз балдарына көңүл бөлүп, аларга туура тарбия берип, укуктарын коргоп, коопсуздуктарын камсыз кылышы керек экенин баса белгилешти. Мектеп окуучуларынын жайкы мезгилдеги коопсуздугуна бул толугу менен ата-энелер жооп берет. Ата-энелер мыйзамдуу түрдө өкүлдөр жооп берет да. Каникулга кетердин астында класстык сааттар, коопсуздук темасында класстык сааттар байма-бай өтүлдү, видео роликтер көрсөтүлдү, ата-энелерге маалымат берилди, ар бир окуучуга түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Мисалы үчүн сууга түшүүдө кандай коопсуздукту сактоо керек, тоого чыкканда жалгыз бир жака кетип калбаш керек деген сыяктуу түшүндүрүү иштери окуучуларга жүргүзүлүп, ата-энелерге да айтылды. Тартип сакчылардын маалыматына караганда бойго жетелек балдардын арасында мыйзам бузуулар көп катталууда. Алсак спирт ичимдигин колдонуп алып, мыйзамды одоно бузуу, мушташуу, опузалап талап кылуу, урдоо жана зордуктоо сыяктуу фактылар катталып турат. Мындай көрүнүштү жокко чыгаруу жана өспүрүмдөрдүн коопсуздугун камсыз кылуу максатында милиция кызматкерлери эки топко бөлүнүп алып, талыкпай эмгектенишүүдө. Тынчтыкбек Акешев, Чыңгыз Садыков, Утуир Качуй, Бишкек шаары.